Урматтуу президентибиз өзүнүн акыркы интервьюсунда коррупциянын тамырын 100% кыркып бүтө элек болсок дагы 90% жойдук. Ошол үчүн бюджетибиз көтөрүлүп жатат деди. Чындыгында 30 жылда өлкөнү басып кеткен саясий коррупция демонтажталды. Анын эң башкы далили кумтөр. Ал элге кайтарылды. Ошону менен бирге 5 арбитраждык, 6 ар түрдүү эл аралык соттук процесстерди бүтүрдүк. Мындан тышкары Мегакомдун 300 миллион болгон бизге кыргыз өкмөтүнө доосу бар эле, аны жеңип чыктык. Bitel'den мурунку кожоюндары 75 миллионго, Манас банк 18 миллион долларга, Таш көмүрдөгү Фересплав заводу 60 миллион долларга завод боюнча бүт баарын бизге дооларын артып, Кыргызстандын ичинде ошолорду коргогон кишилер бар эле, ушулар иштердин баарын бүтүрдүк. 100% булардын баары биздин карамагыбызга өттү. Ушунун баары коррупция буга чейин ушунун баарын саясий коррупция басып турган жана мүмкүнчүлүк берген эмес. Кыргыз элине алып кызмат кылдыргандарга. Мен 20 жылда 3 жол депутат болуп, Дүйнөлүк банктын многолика коррупция деген китебинен канча жолу бийликтерге жеткире алган жокмун ошол жактагы методдордун баарын. Саясий коррупция болгон жерде ОПГ сөзсүз аралашат. Анткени ОПГ саясий коррупциянын негизи же бир тууганы. Бардык баскычтарда тазалануу иштери бүгүнкү күнү жүрүп жатканын көрүп жатасыздар. Садыр Нургожоевич, мамлекетти иретке келтирүү үчүн экономиканы мага күч блогун Камчыбек Кыдыршаевичке берген. ОПГларга каршы аёосуз күрөш бул мамлекетке салык төлөтпөй жүргөн крыша болгондор менен күрөш. Булар менен аралашкан бардык мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер, ишкерлер бүгүнкү күнү тазаланып жатат. Азыр министрлер кабинетинин ичинде эч кандай түшүнбөстүктөр жок. Биздин темпке чыдабагандар же мурдагыдай эле жүрө берсе болот дегендер өздөрү эле жолдон түшүп калып жатат. Жогорку кеңеш менен өкмөттүн ортосунда келишпеген бир да маселе жок. Өлкөбүздө аткарылып жаткан иштерде сиздердин түздөн түз чоң салымыңыздар бар. Баарыбыз Манастын 40 чоросундай күчтүү команда болуп иштедик. Ынтымак болбосо мамлекет жоголот. Бирөө айдалып Кангайга, бирөө айдалып Алтайга, бирөө тенти веренге, бирөө түшүп теренге кетет. Эл таарудай чачырап, бөлөккө калкан сиңип, тилин үрп адатын наркын акырындап жогото берет. Миң да болсо кырылат, пил да болсо жыгылат дейт кыргызда. Элдин байлыгы дагы, көптүгү дагы, баатырдыгы дагы түккө турбай калат. Биримдик, ынтымак, акыл эс, билим жана күчтүү саясий эрк азыр мунун баары бизде бар. 7-чи чакырылыш иштеп баштагандан бери Жогорку Кеңешке 359 мыйзам долбоору кирген, анын 280'ин колдоп бердиңиздер. Депутаттар тарабынан 132 мыйзам долбоору демилгеленди. Жалпысынан урматтуу Садыр Нургожоевич 275'ине кол коюп берди. 84 эл аралык келишим ратификацияланды. Караоңуздарда дагы 79 долбоор жана кечиктирилгис эл аралык келишимдер турат. Алар да колдоо табат деп ишенебиз. Жыл башынан бери депутаттык 4047 суроо талаптын үстүндө иштер болду. Мунун баары эбегейсиз чоң эмгек. Жалпы министрлер кабинетинин атынан депутаттык корпуска ыраазычылык билдиребиз.